жыныстык жактан эриңиздин каалоосун өлтүрүп аласыз эгер үч нерсени кылсаңыз, урматтуу эже карындашым. Эркектин каалоосун тамчылап барып тоодой кылып, вулкан кылып жара турган нерсе, сизге каалоосу өлүп кала турган нерсе, кийин сиз акыңыздан кача турган эркек кылышыңызга себеп боло турган үч маселе. Биринчиден, итаатсыздык, баш бербестик, бейбаштык, жекеменчилик, өз башымчалык. Мисалы бишекте жашаса, айтпастан ошо качып кетти, мисалы үчүнчү. Ошко чейин барганга чейин не деген күмөндө болот, не деген ойдо болот эркек киши. Ал айтпай кеттиңиз, качып кеттиңиз, ким менен кеттиңиз, не кылып кеттиңиз, аякта связь болбойт, башка болбойт, тубашыда антен жок. Бирөө зордоп койсо не болот? Назиксиз, кимге айтасыз, каяка бакырасыз? Тоодогу аюуларгабы? Айтайын дегеним эже карындашым, итаатсыздык эркек кишинин желаниясын төшөктө эмес, бардык жактан сизге болгон каалоосун өлтүрө турган нерсе бул итаатсыздык, баш бербестик. Кур чечен болуп каяка барасыз? Кайсы көчөнү тандап атасыз? Кайсы линияга кирип атасыз? Сиз билайн иштетесизби, мегакомбу? Ойлонуп алышыңыз керек, урматтуу эже карындашым. Көздү кыскандан өтөрү жок, итаат кылыш керек эркекке. Көзүңүздү кысып жашашыңыз керек, урматтуу эже карындашым. Итаат кылсаңыз, мээрим махабаты сүйүүсү өтө катуу деңгээлде ашат сизге. Ал эми экинчиден, мисалы сиздин эриңиз бар, ушундай кээ бирөөлөр өзүнүн эрине жакшы мамиле кылбайт, бирок көчө үчүн жасанып чыгат. Башкалар үчүн күлүп сүйлөйт, жакшы мамиле кылат. Өзүнүн ери карараак, башка бирөө агыраак. Өзүнүн ери курсагы барыраак, наркы фигурный алты пресси бар, ошолорго карата жакшы мамиле кылат, күлүп сүйлөйт, жылуу мамиле кылат. Кичине бирөө ери менен кетип атат, бирөө башка машинада чырайлуу, сонун ажайып бир машинада кетип атса, ого башкача мамиле кылат. Өзүнүн эрин, эркегин башкаларга салыштырат. Мындай аялдан эркектин каалоосу түп тамыры менен өлөт. Жашагысы да келбей калат. Төшөк маселеси ары турсун, жашагысы келбей калат. Ошондуктан салыштырууга итаат кыл, эже карындашым. Ал эми үчүнчү маселе бар. Бул тынымсыз тамчы болуп топтолот да. Тамчы болуп көл болот, цунами болот, жарылат. Ал эми үчүнчү маселе, өзүңүзгө карабаштыгыңыз. Көчө үчүн жасанасыз, башкалар үчүн жасанасыз, ар кандай себептерди айтасыз, бирок эриңиз үчүнчү? Эриңиз үчүн качан жасандыңыз? Качан жасанасыз деген суроолор кайра пайда болот. Эриңиз үчүн. Кээ бирөөлөр ушундай, эшиктин астыга барганда сонун жасанып чыгат. Кеч эриге калгандачы, сасык кийим, сасык прическа. Бул аялдарды мисал кылып келтирдим, бирок эркектер өзүнө тиешелүүсүн алыш керек. Эркек красавчик болуш керек, эркек күчтүү болуш керек, эркек кыянат кылбаш керек. Эркек дагы акча маселесинде айтпаш керек, бирок көп нерселерди аялынан кабардар болуш керек. Ошондой экен, бул аялды мисал келтирдим, кээде эркекти мисал келтирем. Экөө тең бири-бирине тиешелүү маселелерди, пайда сабактарды алыш керек, урматтуу эркектер, эже карындаштарым.